Мына кочкор, туугандар, сатат экен. Номерди алып коюң, айтың номерди. 504. 0504. 16. 16. 98. 98. 16. Каяка кетет бул? Манас аэропорт жакта, туугандар. Кайсысын соода кыласыз, байке? Ичинде токтоо. Мына болбу? Жоон экен, э? Кулактарды көрүңүздөр, сонун экен. Канчага бербей атасыз сиз? 16га. 16га бербей атабы? Бербей атам. 20. А, сизби? 20 деп атасыз, э? Эки тиш ток. Каяктан келген булар? Косо. А, Косого. Бышырыңыздар сооданы. Көрөйүнчү, мен бир көрөйүнчү. Кандай, жакшы турасыз? Кочкорчу, кочкор. 16га бербей атам дейт, туугандар. 16 кылыптыр. 120 миң. Четиги алдыбы? Жок, сатылат. Чоңоюп, э? Айланайынчы бир. Каягынан өттүң бул? Сизби? Жүрүңүз. Боозбу? 120 миңдик кой. Мына кочкор өлө семиз экен, туугандар. Канча чыгат мунун бою эми? Канча? 90ду урат окшойт, э? Мындай биз чанаган выставкаларга караганда 80 канча болуп калат окшойт. Так, койдо разрез бар. Ширинай бар. Кулак бар. Бооз, тем более. Мынау куйрук самый драгоценный куйрук, туугандар. Азыркы тапта мына разрез бар, зеркало денеге тартылып турат. Эми мындан вероятность көбүрөөк да, туугандар, ушундай куйруктуу кочкорлор турушуначы. Анан моундай разрези жок. Эки тиш, эки тиш. Разрез жок болуп калса, эми элестете бериңиздер да, эми баягы разрез жок кочкор баары этке бааланбайт. А разрез болсо, уже долларлап баалана баштайт. Тумшук. Кана, кана. Ай, эки тиш жаңы жарып. Ооз экен да бирок, э? Канчага? 120 миң болсо, сиздер так дареги кайсы короодон чыккан өзүңүздөр чалып сурай бересиздер. Мен номерди алып коеюн. Номерди айтыңдар. 0776. 0776. 18. 18. 77. 77. 39. 39. Менин колум 22, туугандар, мына. Көрдүңүздөр. О, каяктан өтүп кетет экенмин? Өтүп кетейин эми. Баарынан ала берчи. Кыйын жетпейт, жетсе бүтүн алып коюң. Өткөкпү? 4000гө алып турмун. 4000гө. Күн желеси деп. Күн желеси деп. Самса, кофе. Кайсыларды сурайын эми? Мынау токтучу. Бу токту канча атасыз, мынау токту? Токту 11ден. 11ден. Эркек. А, эркекми? Эркек экен. Мына чоң кызыл койду сурайынчы, туугандар. Коюңуз канча, таксыр? 35, 35 миң сом. Жол. Алдыңыз, таксыр. Этке. Сатасыз. Канчадан? 12,5ден. 12,5 миңден. Семиздер. Мына, туугандар, семиз койду. Боозбу же семизби булар? Семиз, семиз. А, эткеби? Этке. А, мына, туугандар, көрдүңүздөрбү? Канчадан бербей атасыз касаптарга эми? 15тен берип айтам. 15тен, өзүңүз 16, 17ге берип салайын деп атасыз. Баке, ерекшесі шығар. Күн желеси деп. Күн желесі. Ооба. Эки семья бир кой союп алыңыздар, туугандар. 7-8 миңден тиет экен. Мына козулар. Чарба козулар. Үч эркек, үч ургач. Кургоо канчадан, таксыр? 6,5дан деп атабыз. 6,5. Барбай эле коюш керек экен, а? Так. Мына сизый кой экен. Өтө чоң кой экен мына. Мына. Сизый коюңуз канча, таксыр? Сурап коеюнчу. Кандай дейсиз? Экөө 45. Канча тиштер болду экен эми булар? Алты тиш, төрт тиш. Алты тиш, төрт тиш. Мына. Куйруктары мощный экен. Мына. Этке экен да. Канча буларыңыз? Канчага сурадыңыз? 10,5. 10,5. Олар төрттен, олар болсо үчтөн. О, боозбу же кысырбы? Кысыр. Сойгону. Эң чоң эчкилер сизге окшойт, а? Канчага бербей койдуңуз эми үйгө апарып соёюн дегендерге? Кара эчкини. 11ге берилбей. 11ге? Ого, сонун баа бериптир. Сатыш керек болчу. Өтпөй калса өкүнөт эми могу. Мына токтулар. Канчадан булар? 11. 11. Күн желести. Чоң кочкор канча, таксырым? 50 отур. 50 000. Жашы канчага келип калды? 4 ичпей. А мынау койлоруңузчу? 15 000. 15. 15 000ден. 15 000ден 30 000 деп атыптыр. Азыр эмнени көрсөтсөм экен? Ha, козу кочкорлор. Канчадан сурап атасыз, таксыр, буларга? 30тан? Кечирип кой, кечиресиз. 30тан дейт. Эмне жаңылык, таксыр? Койду. Не, сатып бердиңизби? Кочкорлор канчадан? 50. Канча тиштер? А мунун энеси? Ошонун энесиби? Эне бала, туугандар. Окшоштугун көрдүңүздөр. Жүндөрү эле окшош экен. Горбоносый кочкор. 50дөн дейт. Линия барбы анан, таксыр? Линиясы барбы? Эмнеси? Линиясы дейт. Линиясы барбы десек, арашан дейт го. Так. Антонио. Кандай, саксы, жакшысызбы? Кочкор канча таш? Канча тиш эми? Тиши 2. Мынау эки тиш кочкор экен. Картаң эмес беке, тишин ачып кой. Просто жем чөптөн калып. Каяктын кочкору бул эми? Бишкек дейсиз, э? Кулактарын көрүп коюңуз, туугандар. Канча сурап атасың анан буга? 100 000 сом. Жүнү щетка, 100 000 сом кеми бар дейсиз. Линиялар барбы эми? Кайсы болуп калат эми? Тимур. Тимур. Тимурдун баласы. Тимур. Тимур байке көрүп анан. Тимур байке көрүп анан дарыяга секирип ийбейби? Тимур. Тимуровский линия деп коет. Тимур байкенин короосунан чыккан кочкорлордун балдары дебейсизби, байке? Линияны ушу Тимур дейт атат кийин. Тимурдун баласы деп атпайбы? Чыгарсаң, мени ымтыш деп айтат. 100 000 сом. Да, үйдөн сатсаңыз, номерди калтырың, таксыр. 700 менен 0700 97.